Коркуу баскан күн да келет. Аллах баарыбызды тирилтип келтирген. Кыямат да ушундай бат келет, буга ишенбей жүргөн болсоң сен. Коркуу баскан күн да келет, ошол күнү өкүнүүлөр көбөйөт. Көкүрөккө уруп менменсиген бизди ошол күнү жерден ойготуп көгөртөт. Коркуу баскан күн да келет, баарыбыз өз китептерибизди окуган. Бирок баары кеч болот ал кезде ал китепти оңдоп, кайрадан жазган. Коркуу баскан күн да келет, амалдарыбызды таразага салган. Ошондо баарыбыз билебиз, амалдарыбыз бир гана тозокко тарткан. Коркуу баскан күн да келет, ал күнү коркуудан жүрөктөр кесилет. Намаз окууга берилген убакыт пайдалана албаганыбыз билинет. Коркуу баскан күн да келет.